Көрүүчүлөр, бүгүн биздин куттуу студиянын эшигин тыкылдатып, сиздерге өз тажрыйбасы менен, билими менен дегеле жасап жаткан жумушу боюнча кенен маалымат берейин деп келип калган жаркылдаган жакшы бир коногубуз бар. Тааныштыра кетейин, косметолог, массажист Мээрим Азамат кызы. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Жакшы келип алдыңызбы? Деги биз сизди чакырганыбыздын себеби азыркы учурда климаттын өзгөрүүсү, же болбосо мына жайкы, аптаптуу күндүн ысыгы биздин бет бизге кээде бир зыяндарын тийгизип жаткан учурум, мына ушул учурдан пайдаланып биздин кымбаттуу көрөрмандарыбызга маалыматтарды анан дагы болсо кеңешиңизди берип бир кенен бир маек куралы деп чакырып олтурабыз. Алгач эл менен амандашып алыңыз, анан маанилүү маегибизди улантабыз. Ассалам алейкум, теле көрчүлөр. Менин атым Мээрим болот, Азамат кызы Мээрим. Көп жылдан бери Москва жергесинде эмгектенип жүргөн косметолог, массажистмын. Ошондой эле Кыргызстанга биринчи жолу келип жатам. Буюрса жакында ачылыш болот. Ошондой эле мен кандай кызмат көргөзөм? Мен япон массаждарын жасайм, мен скульптурный массаждарды жасайм. Мен деген бетке ийнесиз, эч кандай зыянсыз продукциялар менен иштейт. Өзүңүздөр көргөндөй эле бул халатымдагыдай Silkway деген компанияда иштейм. Ошондой эле көптөгөн кыздарды окутам. Өзүм тажрыйба менен бөлүшүп келем. Буга чейин Москва жергесинде 3 жыл иштедим. Өзүм топтоп келген тажрыйбаларым менен сиздер менен бөлүшөйүн деп чечтим. Чоң рахмат сиздерге чакырганыңыздар үчүн. Ошол меники ийнесиз, табигый, ботекссиз, ошол массаждардын түрлөрү менен, япон массажы менен, ошондой эле скульптурный массаж менен, ошондой эле букальный массаждар менен, табигый жашаруу айымдарга ошондой сулуулук тартуулайм. Ошондой эле беттерди тазалайм, японский аппараттар менен беттерди тазалайм. Андан кийин массаж жасайм, массаждын оздоровительный түрлөрүн жасайм. Ошол. Негизи эле сулуу эмес аял жок, кам көрбөгөн аял бар деп айтат экен да кыргызда. Анан азыркы учурда мына күз айына дагы алмашып турган учурубуз биздин бетибизге кам көрүү деген бул абдан биринчи орунда турган мезгили. Ал эми ардактуу теле көрүүчүлөр, бүгүн бизге эң жакшы суроо берген, кызыктуу суроо берген деги эле биз менен жакшы бир маанайда бөлүшүп жаткан көрүүчүлөргө мына ушундай сертификаттарды дагы ала келиптир. Мээрим айым, бул деген 2000 сомдук, 1500 сомдуктан дагы 2 сертификатыбыз бар. Андыктан жамдаңыздар, эч жакка алыстабай, мына ушул сертификаттын ээси болуп каламын. Мына ушул сулуулук жаатында келип өзүңүздөн маалымат алып, ошол эле учурда дагы бир кеңештерди алып, ошол эле учурда өзүңүздүн бетиңизге дагы туура кам көрүүнү үйрөнүп кетүүгө сонун мүмкүнчүлүк түзүлдү. Эч жакка алыстабаңыздар, 5-чи канал менен бирге болуңуздар. Алгачкы суроом: азыркы учурда мына ушул август айында, кийинки ай күз айына алмашып жаткан учурда эң туура бетке кам көрүүнүн жолун айтып кетсеңиз. Азыркы учурда эми биздин погодага уже күн сууп баштады. Өзүңүздөр көргөндөй эле. Эми азыр сезон пилингдердин сезону. Пилингдерди үй шартында деле жасаса болот. Ошондой эле атайын специалистке барып деле жасатса болот да. Күз айларында ошо пилингдердин сезону башталат, беттер кургап баштайт, беттер түлөп баштайт. Ошого биз жардамга келебиз, бизге келсеңиздер болот. Эмнени айтып кетейин, ошондо үйдөн колдонгондубу эле? Үйдөн колдонгон каражаттарды айтып кетсеңиз. Үйдөн колдонгон каражаттар болсо, азыр беттер кургайт, кургап анан кийин кандай деп коет, сухой мындай кургап анан раздражительный уже башталат. Ошого алдын ала үйдөн жасалчу маскалар бар. Биринчи эле увлажненияга нымдаштыруу үчүн бизге деген жумуртканын сарысы, эми ар бирибиздин эле үйүбүздө бар жумуртканын сарысы жардамга келет. Ага үйдө эле каймакты, сметананы кошуп жасаса болот. Ошондой эле экинчи болсо бул деген
петрушка менен сметананы ботко кылып алып бетке жапса болот. 15-20 мүнөткө кармап жууп койсо болот. Ошондой эле пилингдерди жасаса болот үйдө. Бирок аны туура жасаш керек бетке, чтоб зыян келтирип албаш үчүн. Ага бизге окшогон өз кесибин жакшы көргөн косметологдор жардамга келишет. Ошол. Азыр үй шартында жумуртка менен сметананы аралаштырып бетибизге жабуу менен мына ушул жаңы климатка өтүп жаткандагы бетибиздин кургакчылыгынан арылат экенбиз. Биз муну кулагыбызга күмүш сырга деп жаттап алалы дагы косметологдун кеңешине өзүбүздүн пайдабызга жазып алалар дагы деле көрүүчүлөр. Мына ушул учурдан пайдаланып өзүңүздөрдүн кызыктуу суроолорду, өзүңүздөрдүн дагы бир жакшы каалоо тилектерди айткан көрүүчүлөргө мына ушундай 3 сертификатты ала келген. Албетте биз бул сертификаттарды алып өзүбүзгө жакшы бир маалыматты ошол эле учурда бетибизге кам көрөбүз. Мына ушул Мээрим Азамат кызы менен жолугабыз. Келиңиздер ардактуу теле көрүүчүлөр, өзүңүздөрдүн суроолоруңуздарды берип баштасаңыздар болот. Негизи эле айымдын бети бул мындай эң алгачкы көрүнгөндө абдан бир маанилүү деп эсептейбиз. Ошол эле учурда азыр Кыргызстанда беттин азабын тартып жүргөн дагы көп айымдарыбыз бар, э? Кандайдыр бир оорулар, безеткилер менен дагы күн сайын алышып келип жаткан. Мына ушул жөнүндө да токтолуп айта кетсеңиз. Эмне себептен пайда болот? Деги эле кайсы жаш курактан баштап бетке кам көрүүнү башташ керек? Сурооңуз албетте туура. Кыргызстанга келип мен көптөгөн көйгөйлөрдү байкадым. Бул деген биринчи эле бетте пигментация, баягы күндүн нуру ачуу тийгендиктен, баягы биз тоолуу аймактарда жашаган үчүн бетибизге туура кам көргөндү кыргыз айымдарынын көбүнчөсү билбейт экен. Эң көп эле биринчи бетте кара тактар, төрөттөн калган тактар, күндүн нурунан түшкөн тактар, ошондой эле купирозалар, розация, туура эмес косметикалык каражаттарды колдонгондон келет булар. Андан кийин ошол эле угрилер, безеткилер, ошол негизи бетке деген канча жаштан кам көрүп башташ керек. Бетке негизи 12-13 жаштан баштап эле кам көрүп башташ керек. Үй шартында болобу, же болбосо косметологдун жардамы болобу, эми азыр ушунчалык даяр заманда жашайбыз. Бизге жардамга Алиса келет, же Google келет, ошол жака жазсаңыз көптөгөн маалыматтар бар. Бирок үй шартында дагы колдонгондо адистен кеңеш алып туруп анан колдонуш керек. Ошол бизде эң чоң көйгөй бул деген пигментация, бетте кара тактар. Адамдар SPF, күндүн нуруна сактануучу SPF кремин туура колдонуп, күнгө чыгарда 15-20 мүнөт сүйкөп чыкса эле ал көйгөйлөр болбойт. Анан бизге увлажнение керек. Анткени күндүн нуру баягы бизде кургак, ошого бизге деген нымдаштыруу жетишсиз да. Ошондуктан эрте картаюулар, эрте бырыштар түшөт. Ошо нымдаштыруунун дагы эң жакшы жолу үй шартында кантип нымдаштырып турсак болот? Үй шартында нымдаштыруу биринчи эле бизге тониктер керек, же болбосо розовая вода, болбосо үйдөн маскаларды жасаса болот. Ошондой эле үйдөн жасалчу маскалар бар. Азыр болсо аларды бөлүшө кетсем, нымдаштыруу маскалардын бирөөсү бул деген кандай десем нымдаштыруу жөнүндө кайсы маскалар бар эле? Негизи сиздер ушул сиздерге келген кайрылган айымдарды эң биринчи кайсыл процедура менен баштайсыздар? Биринчи эле биздин процедурабыз бул деген бетти тазалоо. Бетин тазалап алабыз. Анан кийин демакияж кылгандан кийин адам бетинде көйгөйлөрү көрүнөт да. Ага биз кандай жардам бере алабыз? Бетиндеги болгон макияждын баарын снимать эткенден кийин адамда кандай проблема бар экени көрүнөт. Ошондой эле
karataktar barbı, je kuperoza barbı, je bolso beti bezetkileri barbı, oşon bary косметиканын аркасында жашырылуу да. Ошол бетин карап туруп, ошого жараша процедураларды баштайбыз. Анан кийин өзүнөн дагы сурайбыз, сизге ушул ыңгайлуубу, сиздин чөнтөгүңүзгө туура келеби деп сурап алабыз дагы. Анан кийин ошол биздин процедураларыбызды баштайбыз. Өзүнүн ошол жашырынган бетти даана көргөндөн кийин андан башталат. Негизи эле чынында көйгөйлөр абдан көп, бирок капчык жаатында дагы бир аз көйгөйлөр бар. Бул тарабы сиздерге кандай? Бөлүп төлөө жолдору барбы же аягында төлөө жолдору барбы? Ошол жаатында айтып кетсеңиз. Бизде бөлүп төлөө жолдору бар. Азыр жаңы ачылып аткандыктан бизде акциялар жүрүп жатат. Ошондой эле японский массаждарга, скульптурный массаждарга, бетти тазалоо боюнча фарфоровая куклага, анан кийин пилингтердин түрлөрү, азыр уже сезон башталды, пилингдин сезондору башталды. Ошого бизде акциялар жүрүп турат. Биздин баракчабызды карап, бизге катталып карап турсаңыздар болот. Анан кийин эң чоң эме бул нымдаштыруу азыр керек. Анткени беттер кургап, бырышып, тойлор башталат. Тойлорго фарфоровая кукла деген процедура жардамга келет. Анткени тойго барардын алдын бетти 1-2 тонго агартып, жашнака кылып, мындай свежий вид кылып берет да. Ошол. Ардактуу телекөрүүчүлөр, мына бизде кымбаттуу коногубуз бар. Москвадан өз тажрыйбасын алып, кыргыз жергесине келип, айымдардын сулуулугуна кам көрүү менен алектенип жаткан Мээрим Азамат кызы биздин куттуу студиянын коногу болуп отурат. Андыктан кызыктуу суроолор болсо, сиздердеги көйгөйлүү суроолор болсо бизге жөнөтүңүздөр. Албетте биз тандап көрүп, эң жакшы көңүлгө жаккан суроого мына ушундай сертификаттарды ыйгарабыз. Бизде бирөө эмес 3 сертификатты ала келген. Андыктан эч жакка алыстабаңыздар. Мээрим Азамат кызына жакшы бир суроолорду берүүнү улантыңыздар. Бизге келген SMS билдирүүлөр бар. Саламатсыздарбы? Тунук эфир каалайбыз. Адреси кайсыл жерде экен дейт. Адресин азыр болсо тактап сиздерге калтырып кетейин. Азыр болсо бир жерде, бирок ал жер мага ыңгайсыз жаратып атат. Ошондуктан Google'а 120 деп жаңыдан эле келип мына кыргыз жергесиндеги жакшы бир орундарга жайгашуунун учурунда турат Мээрим Азамат кызы. Андыктан баарыбыз биргеликте колдоо менен баарыбыз ушул Москва жергесинен келген кызыбызды иштерине жакшы өзүбүздүн ой тилектерибизди айтуу менен албетте алдыга гана умтулууңузга чоң шарттар түзүлө берсин деп айтабыз. Дагы да болсо суроолор келүүдө, кийинки SMS билдирүүгө кезегибизди берели. Саламатсыздарбы? Айыл жеринде бетке кандай кам көрүш керек? Айыл жеринде күн ысык, чынында эле ар дайым кара жумуштар менен алектенип жатат. Анан мен ушу көп байкаймын, күндөн коргоочу каражаттарды аз колдонот деп. Ооба. Туура айтасыз. Бизде кыргызстандыктар мекендештерибиз ошол бетине туура кам көрүүнү билбегендиктен ошол эле купероза, ошол эле бетте каратактар келип чыгат. Ошону үй шартында деле колдонуп, көчөгө мындай эшикке чыгарда SPF бизге эң жардамга келчү бул каражат SPF. Ошону эле туура колдонуп, күнгө чыгаардын алдын 15-20 мүнөт бетине сүйкөп чыкса эле эч кандай проблемалар жаратпайт. Анан бизге эч кандай деле көп кымбат продукциялар деле талап кылынбайт. Үч эле продукт ошол. Умывашка, пенка же молочко керектелет. Экинчиси болсо тоник, үчүнчүсү болсо SPF. Ошол үч каражатыңыз болсо эле сизге бетиңизге туура кам көрүү ошондон башталат да. Үчөөнү сиздин үйүңүздө обязательно болуш керек. Бул тиш жуугандай эле болуш керек. Зубной пастада эле, үйдө, ваннада туруш керек. Ар бир айымда, ошондой эле мырзаларда деле ошолор болсо бетинде эч кандай эме көйгөйлөр жаратпайт. Мына ошол каражаттарды тандоодо бизде бир аз кыйынчылыктар жаралып жатат. Анткени мурда кийин косметологко барган эмес, өзүнүн кожасы кандай, кандай каражаттарды алуу жөнүндө эч кандай маалыматы жок айымдарыбызда бар айыл жергесинде. Алар кантип туура тандаш керек?
Эми аларга атайын мен азыр ошол проекттин үстүндө иштедим, иштеп атам. Командабыз менен онлайн сабактар болот. Үйдө туура өзүнө өзү кам көрүү курстар башталат. Жакында буйурса, жакында старт алат. Ошого бизге баракчабызга катталып, бизден үйдө өзүңүзгө өзүңүз туура кам көргөндү үйрөнсөңүздөр болот. Дагы да болсо эсимиз билдирүүлөрдү дарегине жеткирели. Таңкы 5 ушундай мотивация алчу адамдарды чакырганыңарга рахмат. Бүгүн бүтүп жаткан балдарыбыз үчүн шык болуп жатат дейт. Саламатсыңарбы? Мээрим айымга суроо бере кетейин дегем. 45 жаштамын, бетиме бырыш түшө баштады. Кандай кам көрсөм болот дейт. Чоң рахмат сурооңузга. 45 жашта болсо, бул айымга бетин биринчи көрүш керек, бетинде куперозасы жок болсо, ошондой эле биз эмнелерди сунуштайбыз. Биз массаждарды сунуштайбыз. Ошону салондо жасатса болот, же болбосо үйдө эле өзү жасаса болот. Анын техникалары бар, туура жасаганды үйрөнөлө, туура күнүнө 10-15 мүнөттө өзүнө убакыт арнап, өзүнө эртең менен кеч жасап турса эле ошол бырыштардан арылат. Кийинки суроо саламатсыңарбы? 27 жаштамын, бетиме эч нерсе койбоймун, төрөттөн азыраак тактар калган. Кандай крем менен кетирсем болот дейт. Кожан орточо дейт. Бул айымдын кожасы орточо болсо, үйдөн негизи колдончу кремдерди эми бетин көрүп туруп айта албайбыз да, бетин өзүн баягы демакияж кылгандан кийин ошо көйгөйлөр билинет да, көрүнөт бизге. Карап туруп анан айтып бериш керек, көрбөй эле муну колдонуңуз, же мындай кылсаңыз бетиңизде көйгөйлөрдөн арылып кетесиз, же ушул фирманын косметикасын, же ушул кремди койсоңуз эле андан арыласыз дегенден алысмын. Биринчи көрүш керек, ал канчадан берки чогулган тактар, эмнеден келип чыккан тактар, ошону тактап алыш керек. Ушул учурдан пайдаланып, ардактуу телекөрүүчүлөр дагы да болсо өз суроолоруңуздарды жөнөтүңүздөр. Бизде мына ушундай сертификаттарды ала келген. Албетте бул сиздердин жакшы бир каалоо тилектериңиздин артында дагы сиз ушул сертификаттын ээси болуп калышыңыз мүмкүн. Анан дагы эл арасында ушундай кеп бар: мен эч кандай крем колдонбоймун, эч нерсе жасабаймын. Бул табигый сулуулуктун белгиси катары, ошол эле учурда мен кремдерди колдонгондо бул жакшы эмес, бетим жакшы эмес болуп калат деген дагы айрым кептер бар, угуп жүрсөңүз керек. Сиз кандай кеңеш берет элеңиз? Эми ал нерсеге кошулам. Буга чейин эч нерсе колдонбой, эч нерсени койбой, беттерине эч нерсе койбой, боенбой жүргөн айымдар бар. Анан кийин мырзалар эч нерсе деле коюшпайт да, ошол алар айтышкандай бир эле сабын менен жууп коюп жүрө беришет. Эми бул сөзгө кошулам и кошулбайм дагы. Анткени айымдардын 30 жаштан кийин бетинде коллаген мындай иштелип чыкпай калат да. Анан ошондон кийин картаюу башталат. Бетте картаюу процесс башталат. Ошол эле мимический морщиндер, ошол эле бетте кара тактар, же болбосо куперозалар, көйгөйлөр башталат да. Ошого алдын алып өзүнүн бетине туура кам көргөндү, маскаларды жасаганды, пилингдерди жасаганды, же болбосо картаюунун алдын алуу үчүн косметологдорго барганын сунуштайт элем. Ошол. Кийинки суроолор дагы бар бизде. Саламатсыздарбы? Менин бетиме купероз бар жана кожа сухой дейт. Маска жардам береби? Куперозанын бизде тоолуу аймактарда көп жерлерде мурда кичинекей кезде биз нарынга барып эс алганда ушу бети кызаргандарды көрүп таң калчумун да, эмнеге только ушу нарындыктардын эле бети кызарабы депчи. Көрсө ал балалык ой экен. Азыр аны түшүндүм, бул деген ошол эле ысык сууктан, бул деген бетибизде капиллярлар бар да, кан тамырчалар жарылып кетет экен. Ошол эле SPF-ти колдонбогондуктан келип чыгат. Бул ысыктан муздакка кирип, муздактан ысыкка киргенде бетибиздеги кан тамырчалар, майда кан тамырчалар жарылып кетет. Муну куперозаны деген эч кандай маскалар менен, эч кандай эме менен кетиргенге болбойт. Буга деген аппараттардын жардамы керектелет. Ошондой эле туура бетке уходуй
туура косметологтун жардамы менен ошол көйгөйдү поэтапно иштеш керек. Анын үстүндө бир эле жолу кылганда кетип калбайт ал процедура. Аны процедураны 10-15 жолу алгандан кийин, анан кийин өз калыбына келет. Биз төрөлгөндө бетибиз туп-тунук, жапжашынакай болуп эле төрөлөбүз да. Ошону адамдар бетине туура кам көрсө эле эч кандай көйгөйлөр жаратпайт. Ошол. Негизи эле жана азыркы учурда жай мезгилинде көлгө барып эс алуулар, дагы да болсо ысык жактарга барып эс алуулар, андагы бир адатыбыз бар, бул ысыкта жатып, ошондой бир караргыбыз келет да. Ошонун дагы бетке тийгизген терс таасирлери бар деп айтышат, э? Кандай таасирлерди тийгизет мына көл жээгинде аябай күн ысыкта жаткан? Бизге пайдалуу же пайдасызбы? Бул деген сиздин сурооңузга, бул деген биринчи эле бетти эч нерсе койбой күндүн алдында жатып алуу, бул деген туура эмес. Анткени коргонуш керек. Ошондой эле кепкаларды кийиш керек жайында, SPF-терди сүйкөнүш керек. Анан кийин ушу көлөкөдө анан убактылары бар. Ошол боюнча баягы кичине денеге туура кремдерди коюп алып, күндүн эмесинен SPF-терди коюп алып, загар алса болот. Анан кийин эч нерсе койбой эле ошо күндүн алдында жатып алса, анда ошол эле бизде Кыргызстанда күндүн нуру ачуу тийгендиктен беттерге кара тактар түшүп кетет. Аны эч кандай аппараттын жардамы менен кетире албай калабыз. Сөзсүз аппараттын жардамы, анан бир тажрыйбалуу косметологдордун жардамы менен гана кетире алат экенсиздер. Ассалому алейкум, кипрозду дарылайсызбы дейт. Ооба, купиросту дарылайбыз. Биринчи эле биздин япон аппараты жардамга келет. Ошол менен биз купирозаларды дарылайбыз, беттеги бырыштарды дарылайбыз, ошондой эле беттеги кара тактарды, угрилерди дарылайбыз. Эми айтып берсек түрлөрү көп, бардык эле беттеги көйгөйлөрдү дарылайбыз. Ошол. Дагы бир жакшы суроо бар экен, саламатсызбы? Беттеги угрилерден кантип сактанса болот? Жашым 13 дейт. Мына ушул өтмө куракта дагы бизде угрилер пайда болот эмеспи? Ушуга кандай кам көрүп алдын алса болот? 13 жашта болсо уже башташ керек бетине туура кам көргөндү. Анткени ал өзү деген үйдөн аны баягы өзү сыгып же болбосо туура эмес кремдерди коюп интернеттен көрүп алып эле ошону кое берген, бул туура эмес. Биринчи адистерге кайрылыш керек, көргөзүп көрүп, анан кийин ошонун уходу жазып берсе, ошолорду косметолог кандай жазып берсе, ошолорду туура колдонсо эле сонун деген жыйынтыктары келип чыгат. Ардактуу теле көрүүчүлөр, мына ушундай өтмө курак учурунда бизде жаңыдан чыгып келе жаткан угрилерди убагында кам көрүп, адистердин айтуусу менен, ошолордун жардамы менен гана бул көйгөйлөрдөн арылууга мүмкүнчүлүктөр бар экен. Андыктан өз алдынча колдонууга, өз алдынча кандайдыр бир каражаттарды алууга дагы тыюу салынат деп айтылып жатат, э? Ардактуу теле көрүүчүлөр, мына өтмө курак учурунда жаңыдан чыгып жаткан угрилерге кам көрүү үчүн сөзсүз түрдө Мээрим Арзымат кызыга келип, Азамат кызына келип кайрылыңыздар. Бизде мына ушундай сертификаттарды ала келген, балким ушул сертификаттын ээси болуу менен сиз бетиңиздеги көйгөйлөрдүн кантип айрылуу керек экендигин билип аласыз. SMS билдирүүлөрдү күтөбүз. Бизге келген SMS-тер бар. Салам. Плазма лифтинг коркунуч эмеспи, face fitness канчалык деңгээлде пайдалуу дейт. Плазма лифтинг бул деген биз деген жана башында айтып кеткендей, биз ийнесиз, эч кандай ботекссиз жардам кылабыз. Плазма лифтинг бул деген косметолог, медицинский билими барлар кылат. Мен косметолог, эстетистмин. Плазма лифтинг бул өзүнүн эле канынан алып, аны аппараттын жардамы менен өзүнө эле кайра витаминдерди өзүнө саят. Плазма лифтинг бул пайдалуу эле, эч кандай зыяндары жок.
Салматтарбы, төрөк өнүмө 5 ай болду, бетимдин кожасы жылмакай болбой калды. Кандай маска колдоном дейт. Негизи эле мына ушул эл арасында жаңыдан төрөп, жаңыдан эле ымыркайын кучагына алып отурган биздин кымбаттуу эже-сиңдилерибиз. Сиздерге бүгүнкү маектешүү абдан керек болуп жаткан учуру, чындыгында эле төрөттөн кийинки учурда биз кам көрүүбүздү башташыбыз керек. Ал эми баштабай уктап жаткан биздин замандаштар бар болсо, ойгонуңуздар, экранга жакын келиңиздер. Маанилүү маектин аркасында өзүңүздөрдүн көйгөйлүү бетке көйгөйлүү нерселер бар болсо, бизден кеңеш алсаңыздар болот. Деги биздин сурообуз ошол төрөгөндөн кийин кандай кам көрүшүбүз керек? Төрөгөндөн кийин биринчи эле бетке ошол нымдаштыруу жетишпейт. Ошондой эле маскаларды үйдөн эле маскаларды колдонсо болот. Эми эмизип аткан айымдарга пилингтерди сунуштабайт элем. Анткени баласы аллергияга жакын эме болуп калат да, аллергетик болуп калат. Анткени ал эмизип атканда ошо пилингтердин химиялык составтардан турат да бул. Эмизип аткан боюнда бар айымдарга пилингтерди сунуштабайт элем. Калган маскаларды койгонго ошолорду сунуштайт элем. Маскаларды үй шартында жасап колдонсо болот. Же болбосо косметологко келип бетин увлажнение кылып кетсе болот. Ошол. Бизге да бир кызыктуу суроо келиптир. Сизге жигиттер да кайрылса болобу? Жок, мен мырзаларга жазабайм. Өзүңүздөр көргөндөй, только айымдарга жазаймын. Мырзаларга жазачу дагы адистер бар, бирок менин тааныштарым жазашат. Сиз аркылуу алып алса болот экен. Менин бетиме да бырыш түшө баштады дейт. Кандай кам көрөмүн? Жаңыдан бырыш түшүп баштады дейт. Бырыш түшө баштаса, ошо алдын алып үйдөн массаждарды жасаса болот. Ошол жакында буйурса менин өзүнө өзү кам көрүү курсун башталат. Ошого менин баракчама катталып, мени карап турсаңыздар болот. Анан өзүңүздөргө туура кам көрүүнү үйрөнсөңүздөр болот. Адистердин жардамы керектелбей эле үйдөн өзүңүзгө өзүңүз кам көрсөңүз болот. Бирок бир нерсени сунуштайт элем. Косметологдорго барып бетиңизди биринчи көргөзүп алганыңыз туура, ошого жараша анан кийин сиздин бетиңизге анализ чыгарып, кандай туура каражаттар керектелет, ошону айтып берет. Эми телефондун аркасында биз адам бетин көрө албайбыз да, айта албайбыз да. Анан бетинде может купероза бар болсо, бетине ошондой эле косметикалык каражаттарды сүйкө алган болсо, анан көрбөй эле айтып койсо бул туура эмес да. Ал деген көптөгөн өрчүшүп кеткен өнөкөт ооруларга айланып кетиши мүмкүн. Саламатсыздарбы, сизге барып косметология боюнча окусак болобу? Болот, албетте. Мен айтып өткөндөй, Москва жергесинде, Санкт-Петербургда, Астраханда, Дагестанда, Казакстанда, ошондой эле Кыргызстандан алган билимдеримди топтоп, өзүмдүн авторский курстарымды даярдап койдум. Уже 2 айымды окутуп эки айымды окуттум. Бирөөсү Нарын жергесинде, бирөөсү Бишкек шаарында. Азыр Бишкек шаарындагысы дагы окуп бүтө элек. Биринчи окуучум ошол буйруса Нарын жергесинде номер 1 косметолог болот деген ишеништемин. Аныктан ардактуу теле көрүүчүлөр, сиздер окугуңуздар келсе дагы Мээрим Азамат кызына кайрылып, өз тажрыйбасы менен бөлүшүп, сизге өз билимин үйрөтүмүн деп турат. Аныктан кайрылсаңыздар болот. Мына бизге сертификаттарды алып келген, мына ушул сертификаттардын ээси болууну кааласаңыз, жакшы бир жагымдуу каалоо тилектерди, же болбосо кызыктуу суроолорду берсеңиздер болот. Бизге келген эсэмэс билдирүүлөр абдан көп. Жаңы эле окуп жаткан биз бетибиздеги майлуулукту кетирсек болобу деп сураган экен. Албетте болот. Майлуулукту бул деген үй шартында эле ар кандай самындар менен же кургатып сала турчу нерселер менен жуугандан алысташ керек. Үй шартында деле арылса болот майлуулуктан.
Анан туура тамактаныш керек, ошондой эле курулган тамактарды асайтыш керек, сууну ичкенди көбөйтүш керек. Анан бизге келип, бетиңизди көргөзүп, ошолго туура кам көрүүнү үйрөнүп кетсеңиз болот. Мен 51 жаштамын, бетим кургак, бырыш эми түшө баштады дейт. Эмне колдонсом болот? 51 жаштагы айымга эмне сунуштайт элем? Бетине комплексный процедураларды сунуштамакмын. Андан кийин поддерживающий уходторду жасап бермекмин. Массаждарды сунуштамакмын. Ошондой эле япон массажын, ошондой эле скульптурный массаждарды сунуштамакмын. Ошол скульптурный массаж, япон массаждары менен беттеги бырыштардан арылса болот. Кийинки суроом, саламатсыздарбы? Мен 48 жаштамын. Үй шартында маска айтыңызчы, Жалал-Абад шаарына келесиздерби дейт. Суранулар болсо албетте барабыз. Кыргызстанга келерде ниет кылган. Биздин ушул бардык 7 областька, аймактарыбызга бардыгына кичинекей тренинг болобу, же айымдарга үй шартында болобу, же косметологдун жардамы менен болобу, туура кам көргөндү үйрөтөйүн деген билимимди топтоп келдим. Ошондой эле жаңы окуп бүтүп аткандарга же үйүндө эмне кылышты билбеген айымдарга өзүмдүн авторский курстарымды сунуштап кетет элем. Менден окуп алып өзүн эле өзүнүн жашап аткан жериндеги айымдарга сулуулук тартууласа болот. Мына ошентип жалпы кыргыз айымдарын суп-сулуу, ажарлуу кылууга бел байлап турган кезиңиз, э? Косметология жөнүндө номери керек дейт. Номериңизди дагы айта кетсеңиз болот. Номерим WhatsApp номерим Москва, московский номер, кыргызстанский номерим 0706 02 50 54. Мына ушул номерлер аркылуу кайрылып өзүңүздөрдүн көйгөйлөрүңүздөрдү чечип алсаңыздар болот. Ардактуу теле көрүүчүм, бүгүн биздин кадырлуу коногубуз Мээрим Азамат кызы Москва жергесинен окуп өзүнүн тажрыйбасын топтоп, билимин элге берүү үчүн, кыргыз айымдары үчүн кам көрөйүн деп келип турган учуру. Андыктан баарыбыз биргеликте мына ушул айымга келип өзүбүздүн сулуулугубузга, ажарыбызга кам көрүүнү үйрөнсөк болот экен. Кийинки кургак бетке кандай крем сунуштайсыз дейт? Кургак бетке кургак беттин биринчи эле көрүш керек, анын бетинде кургактык эле барбы же болбосо куперозасы дагы барбы, тактап кетиш керек да. Ошону если бети кургак болсо увлажнение кылган, ошондой эле бетти нымдаштырган кремдерди сунуштайт элем. Анан кийин өзү билип же болбосо барып бир жерден көрүп алганды сунуштабайм, биринчи эле косметологдун жардамы менен алганына сунуштайт элем. Туура бир жолу өзү баягы барып эле көп каражаттарды кетирип алган албай эле биздин жардамыбыз менен туура уходуйду алып алса ошол көпкө жетет. Бир 6-8 айга жетет уходуй. Акчасын бөлүп эсептегенде арзан эле болуп калат. Өзү кичинекей акчаны экономдойм деп көп бетине көйгөйлөрдү жаратат. Балким биз сатып алган каражаттар биздин бетибизге дал келбейт. Ошол себепти биздин бетибизде кайрадан бир башка көйгөйлөрдү жаратып алышыбыз ыктымал экен. Андыктан сөзсүз түрдө косметологдун жардамы менен кам көрүүнү үйрөнөлү. Кымбаттуу теле көрүүчүлөр, бизге келген смс билдирүүлөр абдан көп. Чынында эле биз кайсы бирөөнү тандап окууну дагы жетишпей турган учурубуз. Мээрим Азамат кызы, бар болуңуз абдан татынакай экенсиз. Кыргыз айымдарын сулуулап жүрө бериңиз деген жагымдуу бир смс билдирүү келиптир. Чоң рахмат. Дагы да болсо ишиңизге чоң-чоң ийгиликтерди каалайм. Ар дайым ушундай сүйкүмдүү айым болуп жүрө бериңиз дейт. Корея маскалары жөнүндө кандай пикир айтып кете аласыз? Корея маскалары жөнүндө эми көбүнчөсү эле айтышат, что көбүнчөсү эле подделкалар деп. Анын дагы жакшы косметикаларды, жакшы эле ушун тканевый болобу же болбосо беркиндей
даяр маскаларды деле тураларын тандап койсо болот. Алардын деле жакшы бетке жардам бергендери бар. Биздин Мээрим Азамат кызынын номерин дагы бир ирет кайталап өтөлү. 0706-02-50-54. Мына ушул номер аркылуу кайрылып өзүңүздөрдүн суроолоруңуздарды берип, дарегини кенин сурап анан кайрылсаңыздар болот. Кымбаттуу теле көрүүчүм, кантип агарса болот дейт. Окуп койчу, мен бетимди агартайын деп жатам дейт. Бетин агартса эми бул деген аябай буга эмне кеңеш берет элем. Бетин агарткысы келсе ошол эле фарфоровый кукла деген процедура бизде бар. Ошол менен агартса болот. Андан кийин күндөн сактануу каражаттарды туура колдонуп, күнгө чыгарда ошол эле бетине кепкаларды болобу, жолсо ачкилерди болобу, бетин күндөн сактап жүрүш керек, анан күнгө көп чыкпаш керек. Ошол. Ассалому алейкум. Аллахым ишиңизге ийгиликтерди берсин. Мына ушундай ажарлуу айымдарга кам көрүүнү уланта бериңиз дейт. Баракчасына катталуу үчүн номер калтыра кетсинчи сураны чоң рахмат дептир. Кайсы баракча аркылуу сизди тапса болот? Мека косметология деп тапса болот. Ошондой эле номерлеримди жазып алып, ошол жактан байланышса, баракчамды ошол жактан тапса болот. Мека косметолог десе, ушул эле формада чыгамын. Эң сонун, бизге дагы бир SMS келиптир. Саламатсызбы, чакалайды кантип кетирсе болот дейт. Чакалайды бизде ошол ичтеги негизи чакалай жөн жерден келбейт. Чакалай бул деген ичте курттардын бар болушуна себепкер болот. Аны деген сиз деген анализ тапшырышыңыз керек. Андан кийин косметологдорго келип кайрылсаңыздар болот. Саламатсызбы Мээрим айым, ишиңизге ийгилик каалаймын. Кыргыз элине салым кошкон айымдарга кам көрүп, алардын алкышына арзыган айым болуңуз дейт. Сизге эсемес билдирүүлөр абдан көп келиптир. Сизден сурайын дегеним, сиз мына ушул косметология жаатында канча жыл билим алдыңыз? Чынында Кыргызстанда абдан көп өнүгүүнүн жолундабыз. Биз мурдакыга салыштырмалуу чынында абдан көп. Сиз өзүңүздүн кайсыл бир артыкчылыктарыңыз менен элди өзүңүзгө тартайын деп турган учуруңуз? Канча жыл тажрыйба, канча жыл билим алдыңыз? Москва жергесинде 2 жылдан ашык билим алдым. Ошондой эле ал жактан практика алдым. Бизде кыргыз айымдар мигрант болуп жүргөндөр эң көп эле кыргыз айымдар экен. Ошолор Красногорск, Химки деген жерлерде акция десем, постоянно кыргыз айымдар жазылчу. Көптөгөн миңден ашык айымдар бар. Сон деген жыйынтыктарга жеткендер дагы бар. Анан кийин өзүмдүн тажрыйбам 3 жылдык тажрыйбам бар. Япон аппараты менен, скульптурный подтяжка менен, массаждар менен таанымалмын. Ошол москвалыктар билет, Кыргызстанда болсо келгениме 2 эле ай болду. Буюрса көптөгөн жакшы өзүмдүн эмгектерим менен топтоп 14 жылдан бери мигрант болуп топтоп келген өзүмдүн топтоп келген билимим менен өзүмдүн жаштарга керектелчү тажрыйбам менен бөлүшүп кетем. Меники ошол ийнесиз, табигый, гормонсуз, ошондой эле жан жаныбарлардын майы кошулбаган эко продукттар менен иштейм. Гипоаллергени бардык кожаларга кете берет. Ошол. Мына ушундай кымбаттуу теле көрүүчүм, бизге берилген убакыт дагы соңуна келип баратат экен. Бизге сертификаттар берилген. Бул сертификаттын ээсин албетте табабыз. Сиздер эч качан 5-чи каналдан алыстабай, ар дайым биз менен бирге болууга шашылып туруңуздар. Ал эми биздин бүгүнкү коногубуз, жылдыздуу коногубуз жаңыдан эле Москвадан келип, мына ушул кыргыз жергесинде өзүнүн тажрыйбасын таратайын деп, ошол эле учурда жалпы кыргыз айымдарынын сулуулугуна кам көрөйүн деп
деп жети дуанды барып кыдырып ошол жактан дагы өзүнүн тажрыйбасын бөлүшөйүн деп келип калган Мээрим Азамат кызы болду конокто. Чындыгында эле биз бүгүн абдан пайдалуу кеңештерди, чынында эле керектүү маалыматтарды ала алдык деп айта алабыз. Жаңыдан бел байлап, жаңыдан ошол жумушту баштап жаткан экенсиз Мээрим айым, сиздин ишиңизге албан ийгиликтерди каалайбыз. Чынында эле бул кесип менен сиз бир агартуучу, ушул кесиптин артында сиз бир өзүңүз эңсеген кыялдарга жетишиңизди каалайт элек. Ошол эле учурдан бизге эң жакшы деп берилген SMS билдирүүлөрдүн бирөөсүнө бул сертификаттын бирөөсүн гана айгарабыз, ал эми калган экөөсүн кийинки эфирлерде дагы ойнотуп беребиз. Кандай дейсиз? Эгер макул десеңиз, кайсы бир SMS-ти тандайбыз? Бул жерден кантип агарсам болот эле деген суроо мага аябай жакты. Анткени ар бир эле айым биздин кыргыз жергесинде айымдар баары эле апапакай, супсулуу, мындай жашнакай, жупжумшак болгусу келет. Ошол кантип агарсам болот деген айымдын кыялын орундатайын деп чечтим. Ошол. Мына ушундай ардактуу теле көрүүчү кантип агарсам болот деп ойлонуп жаткан биздин SMS билдирүү жиберген айымга сөзсүз түрдө сизге байланышабыз. Сиз мына ушул 2000 сомдук сертификаттын ээси болдуңуз. Сиз мына ушул сертификат менен Мээрим Азамат кызына барып, кантип агарсам болот деп кайрадан сурооңузду берип, мына ушул суроонун алкагында өз жообуңузду ала аласыз. Бизге берилген убакыттар аягына чыгып баратканына байланыштуу эл менен коштошуп алууга эркин микрофон беребиз сизге. Урматтуу мекендештер, мени ошол чакырганыңыздар үчүн сиздерге чоң рахмат. Колдоп, биринчи жолу Кыргызстанда мына ачылайын деп жатам. Буйрса менин баракчама катталып, мага көйгөйлөрүңүздөр болсо келип, ошондой эле мен топтогон курстарды окуп, өзүңүздөргө билим алып, ошону элге тартууласаңыздар болот. Кыргыз элиме биринчи эле ден соолук, экинчи өнүгүп өссүн. Кудайга шүгүр, Кыргызстан өтө жакшы өзгөрүүлөр болуп атыптыр. Көптөгөн жакшы өзгөрүүлөрдү байкадым. Көп жылдан бери мигрант болуп жүргөнгө көп нерседен алыс болуп турмун. Биз башка нерселер менен алек болуп жүргөндө биздин жакшы жерлерди башка мамлекеттин элдери ээлеп калышыптыр. Ошону арендага баягы место издеп жүргөндө байкадым да ошонучу. Анан кийин Кыргызстанда эле эч жака кетпей, кыргыз жерибизде, элибизде эле сонун деген жыйынтыктарга, сонун деген акчаларды иштеп таса болот экен. Ошону мен 2 айдын ичинде түшүндүм. Ошол Кыргызстанда мен негизи бир айга келип эле кайра кетсем деп аткам, бирок Кыргызстанда калууну чечтим. Анткени биздин Кыргызстанда сонун, суусу таза, абасы сонун, элдери меймандоос, ушундай жер жок экен. Көптөгөн жерлерди кыдыдым Россия жергесинде. Ошол Кыргызстанды барктайлы, баалайлы, бири бирибизди урматтайлы, бири бирибизди колдойлу Кыргызстандын малга өнүгүп өссүн каалайм. Эң сонун. Негизи эле биздин өлкөбүздү өнүгүү жолунда баратабыз. Жалпы замандаштарыбыз ар бир нерсени өзүбүздөн баштаганда гана бул чоң ийгиликтерди жаратабыз. Ошондуктан элибиз үчүн, жерибиз үчүн кандайдыр бир колубуздан келген жакшылыкты жасоого аракет кылалы. Биз болсо бир жагымдуу чыгармага барып келебиз, кайрадан улантабыз.